Кандайсыздар? Жаңы сайтка кирип жатам, 15 доллар акча салып алдым. Азыр бул жака кирип, задание аткарсак болот 15 доллар менен. Мынакей, бул жерге кирип, стартты басабыз. Бир бул жерде 14% түшөт экен да. Ошондо канча акча салсак, ошондо 15 доллардын 14%и азыр түшөт. Ошондо күнүнө 14%ин алып турсак болот экен. Мына, 2 доллар 11 цент түштү. Бул тариф 80 күн иштеп берет экен. Азыр withdraw ты басып, ушул акчаны чыгарууга коебуз. TRC20, трон, BEP20 түрүндө чыгарсак болот экен. Бул жерден адрести алам. Мынакей, бул жерге адрести жаздым. Бул жерге канча чыгарабыз, ошону жаздым, мисалы үчүн, 2 доллар 11 цент деп. Бул жерге пароль жаздым. Эми confirm ду басамын. Успешно кетти. Эми акча түшкөнчө мен сиздерге тарифтер боюнча маалымат берейин. Биз алган тарифте, мисалы үчүн, 15 доллар салып, күнүнө 14 доллар, 14,5 долларга чейин түшөт экен. Андан кийинки VIP 3 тарифинде 99 доллар салып, 14,58тен 14,71%ке чейин түшөт экен. Андан кийинки тариф 499 экен, 15-12%тен 15-30%ке түшөт экен. Андан кийинки 1999 доллар экен, күнүнө 15-48%тен 15-59%ке чейин түшөт экен. Калганы, мынакей, VIP 7ге чейин бар экен. Ушунун ичинен биз VIP 1, жок, VIP 2 тарифин сатып алдык. Бул жерде 15 доллар салып, 14%и 211, 2 доллар 11 цент болду. Аны чыгарууга койдум. Анан дагы кошумча команда түзүп иштесеңиздер болот. Бул жерден өзүңүздөрдүн реферальный ссылкаңыздарды аласыздар. Ушул ссылка аркылуу адам чакырсаңыздар, биринчи линиядан 12, экинчи линиядан 3, үчүнчү линиядан 1% түшүп турат. Үч линиядан 12, 15, 16% түшөт экен. Ошондуктан команда түзүп дагы иштегениңиздер абдан жакшы. Анан бул жака акча салыш үчүн, мынакей, бул жерди басып, TRC20 түрүндө, трон түрүндө, BEP20 түрүндө, BNB түрүндө акча салып алсаңыздар болот. Акча салганда кайсы тарифти алгыңыздар келсе, ошого жараша акча салып аласыздар. Бул сайтта только акча салып иштейбиз, акча салбай иштөө жолу жок экен. Анан бул жерди басып, Телеграм аркылуу админ менен байланышып, суроолоруңуздар болсо берсеңиздер болот. Бул жерди бассаңыздар, группасына кире алат экенсиздер. Ошондой, достор. Эми биз бул жактан акча чыгарганбыз. Азыр, мынакей, 15 доллар салынганы. Бул жерде 24-10-ай 2024-жылы 12ден 27 мүнөт өткөндө 2 доллар 11 цент чыгарууга койдук. Бул жерде, мына, 2 доллар 11 цент менин балансыма келип түштү. 2024-жылы 10-ай 24-ү 12ден 27 мүнөт өткөндө түштү. Бул жакта дагы 12ден 27 мүнөт өткөндө чыгарган экенбиз. Акча 27 мүнөт өткөндө түштү. Акча автоматически түшөт экен, достор, ушундай. Анан дагы айта кетчү, тарифтерди өзүңүздөр көрдүңүздөр, 15%тен өйдө төлөп берет экен. Канчалык көп акча салсаңыздар, ошого жараша проценти да жогорулап кете берет экен. Достор, акча салып атканда риск бар экенин унутпаңыздар. Риск деген сөз — акча жоготуп алышыңыздар мүмкүн. Бул хайп проект, канча күн иштейт, эч ким билбейт. Бул жерде 80 күн иштейт деп жазылып турат. Албетте, ушунча күн иштеп берсе, биз аябай жакшы пайда табабыз. Иштебей калышы да мүмкүн, ошондуктан рискке даярдар гана кириңиздер. Эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салбаңыздар. Ошол, достор, биз бул сайтка 15 доллар салып, 80 күн бою 2 доллар 11 центтен иштейт экенбиз. Албетте, сайт иштеп турса. Ошол, эгерде риск кылам десеңиздер, кирип иштесеңиздер болот. Баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар.